Саламатсызбы, ОВД Лондон, BBC студияда сиздер менен Акчылпон Койчиева элер алчына спорт жаңылыктары менен тааныштырабыз. Америка менен Түндүк Корея экөө тең саммитке катышпай коёбуз деп коркутуп жаткан шартта Түштүк Кореянын президенти Вашингтонго учуп келди. Москва Америкага каршы санкция коём деп коркутууда. Биз санкциядан эң көп жабыркай турган Орусиялык шаарга барып келдик. Зомбулуктан качып, Газадагы үйлөрүнөн көчүп, жакындары менен кайра табышып жаткан тургундар менен баарлашабыз. Түштүк Кореянын президенти Мун Чжэ Ин бүгүн Вашингтондо Дональд Трамп менен жолугушуп, АКШ менен Түндүк Корея ортосунда өткөнү жаткан саммитти талкуулашат. Түштүк Кореянын өкмөтү президент Трамп менен Түндүк Кореялык лидер Ким Чен Ын ортосундагы саммит Пхеньян күмөндүү болуп жатканга карабай, мурда болжогондой 12 июнда өтөт деген ишенимин билдирди. АКШ вице-президенти Майк Пенс президент Трамптагы жолугушуудан баш тартышы мүмкүн деди. Fox телеканалы менен маегинде ал ким эмеки айдагы жолугушууда Трамп менен ойнобошу керек, болбосо чоң ката кетирип алат деп айтты. Түндүк Корея дүйнөдөгү атомдук куралды сыноо максатында иштелип жаткан жалгыз мекемеде ишти токтотуу убадасын аткаруу алдында турат. Буга күбө болуу үчүн батыш жана кытайлык 20 чакты кабарчы чакырылган. Алар Бээжин аэропортунан жөнөгөнү турат. Бирок Пхеньян эң акыркы мүнөттө Түштүк Кореялык кабарчыларга бөгөт коюп койду. Өзөктүк мекемеге барганы жаткан CBS компаниясынын журналисти Бен Трейси буларды айтты. Now it's in a very remote Ал зона өлкөнүн өтө алыскы тоолуу бөлүгүндө. Бизге ал жака карай бүгүн кечинде чыгарыбызды айтышты. Ал жерге жетүү үчүн поездде 11 саат, кийин автобуста 4 саат, андан сырткары дагы 1 саат жөө басуу керек экен. Түндүк Корея өзөктүк куралды сыноо жайынын бузулушуна күбө болууга журналисттерден тышкары сырттан эксперттерди да чакырган эмес деп айтышты. Деди америкалык журналист Бен Трейси. Москва Американын өткөн айда орноткон санкцияларына каршы чара көрүүнүн жолун издөөдө. Орусиялык мыйзамчылар Америкага титан экспортун токтотууну сунуш кылды. Америкада титан учак куруу өндүрүшүндө кеңири колдонулат. Анын экспортун токтотуу бул ишканаларды зыянга учуратканы менен катар, аны чыгарган жергиликтүү шаарчалардагы кирешиден айрылат. Титан анчейин баалуу эмес, бирок аны кантип иштетүү керектигин билүү өтө маанилүү. Уралда жайгашкан Верхняя Салда шаарынын тургундары титан чыгарган заводдо ондогон жылдар бою иштеп келген. Бул дүйнөдөгү титан чыгарган эң ири заводдордун бири. Сатып алуучулардын арасында Америка Кошмо Штаттары да бар. Заводдогу кызматкерлердин бири алар титан тармагында үстөмдүк кыларын жана боюн кайрыла турган башка компания жоктугун дагы айтты. Бирок АКШ менен Орусиянын мамилеси учурда чыңалып турат. АКШ Орусияга каршы койгон соңку санкциялардан кийин Москванын мыйзамчылары АКШны титан менен камсыздоого тыюу салган мыйзамды кабыл алды. Моторлор, учакты кондуруучу жана учактын канатына сарпталчу темирлер мунун бардыгын АКШ эми башка жерден сатып алышы керек болот. АКШ жалпы өндүрүлгөн титандын 30% сатып алат. Ал 30% титан завод кыйналып калат. Саясатчылар айрым учурда экономиканы эске албай кадам таштайт. Бул жерде экономикалык жагдайды ойлонгон эч ким жок. Мунун бир гана түшүндүрмөсү бар. Жалгыз популизм себеп болууда. Верхняя Салда бир чоң бизнеске көз каранды болгон шаар. Андай шаарларды моно шаар деп коет. Орусияда адатта моно шаарлар жакыр болот. А бул жерде жагдай башка. Биз эч ким менен, айрыкча АКШ менен душман болбой жашообуз керек. Бизге стабилдүүлүк керек, болбосо биздин шаар биринчилерден болуп жабыркайт. Салмагы 70 000 тонна турган жабдыктын алдындагы титан кылда тийилет. Ал анан учактын бир бөлүгү болот. Кымындай катачылык кечирилгис болот. Орус өкмөтү санкцияларга каршы мыйзамды жеңилдетери жөнүндө маалыматтар бар.
BBC Кыргыз кызматын көрүп жатасыздар. Эми күндүн башка кабарларын көрөлү. Палестинанын тышкы иштер министри Рияд Ал-Малки Израиль кылмыштарды жасады деп аларды кароо сурушу менен Гагадагы эл аралык кылмыш сотуна кайрылды. Ал соттун башкы прокуроруна бул кылмыштарга еврейлердин конуштарын жайылтуу, жерлерди басып алуу, палестиналык гендерди колдонуу жана Газада куралсыз демонстранттарга зомбулук кылуу камтылат деп билдирди. Таиланд башкаласында өлкөдө аскердик бийлик орногонунун 4 жылдыгына карата каршылык акциясы чыгып, Бангкоктун полициясы күчөтүлгөн тартипте иштөөдө. Демонстранттар аскер өкмөтүнөн ноябрь айына карата жалпы шайлоо өткөрүүнү талап кылууда. Бирок аскер жетекчилиги шайлоону улам артка жылдырып, эми ал 2019 жылдын февраль айында өтөрү болжонууда. Пакистандын Карачи шаарында күн ысып, соңку 3 күн ичинде эле бери дегенде 60 адам ысыктан каза тапты. Бул тууралуу Эдхи фонду аттуу коомдук уюм билдирүүдө. Аптап күчөгөн күндөр электр жарыгын өчүрүү жана орозо күндөрү менен дагы дал келди. Бирок жергиликтүү бийликтер ысыктан эч ким жабыркаган жок деп маалыматтарды четке кагууда. Египет Газа менен чек арадагы Рафа өтмөгөн орозо айы бүткөнгө чейин ачык кармай турганын билдирди. Бул кадам адамкерчилик маанайында жасалууда. Мындан бир апта мурун Израиль Газа чек арасындагы толкундоолордо Израилдик күчтөр 59 палестиналыкты өлтүрүп, 2700 ашуун адамды жаракат кылган. Газадан саат 10:15 кетчү автобусту өткөрүп жибербеш керек. Бул бир күндө ушул аймактан сыртка кеткен болгону 2 автобустун акыркысы. Жогорку окуу жайда окутуучу болуп иштеген Мустафа Аль-Хафай үй бүлөсүнө жөнөп кетүүдө. Алгач кубанычтуу сезим пайда болду. Себеби биз балдарыбызга жолугабыз. Ошол эле убакта өлкөдөн чыгып кетип жатканыма өтө капамын. Ичим ачып жатат. Өтө көп киши кырылууда, жаракат алгандар андан көп. Газаны ойлогон эч ким жок. Нада күйөсүн көрүү үчүн Швецияга жөнөп жатат. Базим Абу Шакфа сапарга агасынын балдары менен кошо чыгууда. Бул балдардын атасы Грецияда жашайт. Балдар атасын 2 жылдан бери көрө элек. Соңку аптадагы бардык сомбулуктардан кийин Газадан чыгып кетип жатып, кандай сезимдер болуп жатат? Акыркы бир нече жылдан бери бул кыял болуп келген. Автобус жөнөгөнчө убакыт керек. Бирок жүргүнчүлөр чыдамдуулук менен күтүшүүдө. Худа атенесин көрүү үчүн Перс булуңуна баратат. Атанемди сагындым, үй бүлөмдү өтө сагындым. Чындап аларды көргүм келип жатат. Буга чейин көп жылдарга артка жылдырылып келген 10:15 автобус жөнөп кетти. Спортто Арсеналдын жаңылыгы менен баштайлы. Клуб Унай Эмерини жаңы менеджер кылып тайындады. 46 жаштагы испан буга чейин Пари Сен-Жерменди жетектеп, клубду 1-чи лигадагы 1 жана 4 жолу өлкө кубогундагы жеңишке жеткирген. Арсен Венгердин ордуна Арсеналдын мурунку капитаны Майкл Артета дагы күчтүү талапкер болду. Бирок Эмери жалпынын колдоосуна ээ болду. Алеми Уэст Хэм өз менеджери кылып Мануэль Пелегринини дайындады. Мурда Манчестер Ситини жана Реал Мадридди жетектеген 64 жаштагы Пелегрини Лондондук клубга Дэвид Моэстин ордуна келүүдө. Буга чейин өтө чоң маяна менен кытайлык клубда иштеп жаткан тренер Уэст Хэмде дагы эң чоң маяна алган менеджер болушу мүмкүн. Америкалык боксер Эрик Молина дексаметазон аттуу тыюу салынган затты кабыл алганы үчүн спорттон 2 жылга четтетилди. Анын анализи 2016 жылы Антони Джошуа менен болгон таймаштан кийин алынган. Джошуа бул таймашта оор салмактагы чемпион наамын сактап калган. Козуткучка каршы дүйнөлүк агенттик аталган стероид затын таймаштан сырткары учурларда колдонууга уруксат берген. Жаңылыктардын соңунда Британияда апасынан адашып кеткен 9 жөжөнү багып алган ит тууралуу сюжетти көрөлү. Фред аттуу лабрадор өрдөктүн жөжөлөрү апасы жок чыйпылдап жүргөнүн байкар замат аларга ата болуп алган. Жөжөлөр түнкүсүн аны менен уктап, күндүзү анын артынан калбай ээрчип алышат экен. Мен мурда айткандай жаныбарлар эволюциясы күчөп жатат окшойт. Бул жана башка жаңылыктар биздин интернет сайтыбызда, биздин дарек bbc.kyrgyz.com сайтыбыздан жаңылыктарды окуп, бүгүнкү радиосту уга аласыздар. Ошондой эле BBC жаңылыктарын Facebook'та, Twitter'де жана YouTube'дан дагы табууга мүмкүн. Ал үчүн бизди BBC Кыргыз деген ат менен издеш керек.
Биз программабызды ушуну менен жыйынтыктайбыз. Аны алып барган Акчылпон Койчиева эфирде кайра жолукканча саламатта болуңуздар.